Биздин канча минутубуз калды экен? Так. Эми биз баштаган бизнес идеябызды анализдешибиз керек. Бул анализ бизнеске эмес, негизи өзүңүздөргө анализ болот. Өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөргө, күч кубатыңыздар, билим деңгээлиңиздерге жараша анализ кылып чыгышыңыздар керек экен. Бизнести баштоодо мурда анализ кылыш керек дейт. Алар дагы 4 бөлүктөн турат экен. Өзүңүздүн мүмкүнчүлүгүңүздү, потенциалыңызды анализдейсиз. Менин күчтүү жактарым, менин алсыз жагым жана менин мүмкүнчүлүктөрүм жана мага тоскоол боло турган тобокелчиликтер, ошолор боюнча талдап беришиңиздер керек экен. Мисалы, мен өзүм жөнүндө эле айтсам, башында мен да анализдегенмин бир бизнес башташ үчүн. Менин күчтүү жактарым эмне деп туруп. Мисалы, мен бир максат койдум. Онлайндан курс окутам деп максат койдум, мисалы мен SMM'ди үйрөтөм деп. Ошол максатты коюп туруп, өзүмдү анализдеймин. Менин күчтүү жактарым эмне бул онлайнда иштеп кетиш үчүн? Менин күчтүү жактарым, менин хоббим бар. Мен онлайн иштегенди жакшы көрөм. Телефондон сүрөт, видео тартканды жакшы көрөм, кызыгамын. Менин колумда жакшы телефонум бар. Вот ошолор менин күчтүү жактарым. Алсыз жактарым дегенде эмнелерди айтсак болот? Мен онлайн боюнча маалыматым жок, тажрыйбам жок, дагы окушум керек. Дагы SMM боюнча үйрөтөм деп алдым, бирок SMM боюнча да тажрыйбам жок. Ал жөнүндө да мен окуп үйрөнүшүм керек. Ошол нерселер алсыз жактарым. Анан онлайндан иштеп кетиш үчүн мен рекламалар чыгарышым керек. Ага акчам жок. Акчам жок экен, ошол менин алсыз жагым. Акчаны бирок тапса болот. Алсыз жактарым деген нерселерди мындай өзүңүздөрдүн слабый, жетпеген жактарыңыздарды талдап көрөсүздөр дагы, ошолордун сразу чечимин кошо ойлонуп көрөсүздөр. Акча жок болсо, мен бирөөдөн акча сурап турам, досумдан сурап турам, же ата энемден сурап турам, же кредит болсо дагы аламын. Мен бул максатымды ишке ашырыш үчүн баардык жолун табамын деп талдап, уже өзүңүздөрдү даярдашыңыздар керек да, ошол бизнести баштаардан алдын. Бул анализ сиздердин бизнесиңиздер эрте барып 1-2 айдан кийин жыгылып калбаш үчүн, артка кетип калбаш үчүн, банкрот болуп калбаш үчүн талдап чыгасыздар. Бул иш менин ишимби же меники эмеспи деген нерсени чечим кабыл аласыздар да. Үчүнчүсү мүмкүнчүлүктөр. Так, бизде 10 минутта калыптыр, 10 минуттан кийин өчөт. Үчүнчү мүмкүнчүлүктөр дейт. Мендеги бар болгон мүмкүнчүлүктөр. Мен SMM курсун окутуу үчүн менде кандай мүмкүнчүлүктөрүм бар? Менин жакшы жактарым да, менин колумда бар мүмкүнчүлүктөр. Булар менин мүмкүнчүлүктөрүм. Мен студент, мен мисалы эгер студент болсом, менин убактым бар. Мен али турмушка чыгып, кайын журт менен жашай элекмин. Мага тоскоол боло турган башка адамдар жок, бала чака карабаймын. Мен убактымды кеңири колдономун, вот ошолор мүмкүнчүлүктөр болушу мүмкүн. Анан менин кызыгуум бар, мен онлайнда көптөн бери тойлордо подружкаларым менен сүрөткө тартып мынтип жүрөмүн. Тажрыйбам бар, бир аз болсо да телефонду көп чукуймун. Ошолордун мүмкүнчүлүктөрүн жакшы билемин, телефонду деген сыяктуу мүмкүнчүлүктөр. Дагы кандай мүмкүнчүлүктөр? Дагы окуганга мүмкүнчүлүгүм бар. Онлайндан окуганга мүмкүнчүлүгүм бар. Оффлайн окуу десе, ата энемден сурасам мага жооп берет. Барып окуп келсең болот. Вот ушул мүмкүнчүлүктөрдү мен бул бизнести баштоо үчүн колдоно алат экенмин деп өзүңүздөрдөгү бар нерселерди таразылап, бөлүштүрүп көрүшүңүздөр керек да. Дагы кандай мүмкүнчүлүк болушу мүмкүн менде? Мен жашмын, окуган нерселеримди тез эле кабыл аламын, мээме тез эле сиңирип аламын. Окуган нерсемди практика кылыш үчүн менде мүмкүнчүлүктөрүм бар. Телефонум бар колумда, бош убактым бар. Дагы кандай? Шаарда ар кандай жерлерге барып сүрөт, видеолор тартып тажрыйба кылсам болот. Дос тааныштарым бар, ошолордун сүрөт, видеолорун жасап практика кылсам болот. Вот ушундай мүмкүнчүлүктөр. Акыркысы угроза деген тобокелчиликтер. Бул дегени баягы ошол эле баштаган ишиңиздин баштап алгандан кийин банкрот болуп кете турган, жыгылып кала турган кокустук тобокелчиликтер да. Мисалы, менде кандай болушу мүмкүн? SMM'ди баштасам, мен тажрыйбам жок эле баштадым. Окуучу келбей койсочу деген нерсем бар. Коркунуч бар, окуучуларды топтоп алып туруп окутуп баштап, кийинчерээк сен жакшы түшүндүрө албайт экенсиң деп жарымдан окубай койсочу, же мен окуучулар жакшы результатка чыгара албай калсамчы, андан эмне кылам деген оюу жалатчылыктар, тобокелчиликтер болот. Дагы эмне? Мен онлайндан жакшы үйрөтүш үчүн менин колумда күчтүү фотоаппаратым же айфонум жок. Мен бул айфондорду жок туруп кантип иштесем болот деп ошол тобокелчиликтерди эстеп туруп,
ошолорго каршы өзүмдүн мындай системамды ойлоп чыгам да. Мисалы айфонум жакшы, фотоаппаратым жок. Мен ал SMM курсуну алар жок болсо жакшы сүрөт тартканды үйрөтө албайм. Кантсем болот деп ошол тобокелчиликтин уже чечимин издеп чыгышым керек бизнести баштагыча. Чечимин кантип табам? Телефон, айфонум жок болсо да өзүмдүн берки Android телефонум бар. Ушул Android телефонумдун камерасынын дагы өзүнүн жакшы настройкалары бар. Арчып тазалап туруп, өзүнүн эрежеси менен сүрөттөрдү жакшы тартса жакшы чыгат. Айфондо эле жакшы чыгат деген эрежелер бар да. Жакшыраак окуп, дагы чукуланып издесем, ушул жөнөкөй, простой телефон менен дагы SMMди үйрөтө турган жолдору, методдору бар экен. Ушуларды издеп чыгышым керек экен деп мен уже чечимин табам. Дагы окуучулар келбей койсочу деген тобокелчилик бар менде. Мен себеби жаңымын. Өзүм жаңы эле үйрөнүп, анан SMMди үйрөтөм деп баштасам, мага сенин дали тажрыйбаң жок, кечээ эле үйрөнүп алып бизге окутабыз деп атасың деп ишенбей койгондор болушу мүмкүн. Мен аларга ишенбей койгондор үчүн келгиле деп бир нерселерди жасап, тартып, өздөрүнгө көрсөтөм да. Фактически мыналарды кылып берем, мынандай кылып берем деп же болбосо өзүмдүн тааныштарымды, досторумду, жанымда жашаган соодагерлер, магазини барлар келсе, магазинимди онлайнга чыгарып берейин, сүрөттөрүңдү жасап берейин, видео монтаждарды кылып берейин, мына мен мындай кылып жасаймын деп бирөөлөр менен стажировка кылып иштешип отуруп, өзүмдүн кызматымдын канчалык экенин көрсөтө алам. Практически иштерди жасап аларга көрсөтө алам. Анан ошол окуймун деп келген адам сенин тажрыйбаң барбы десе, мен аларга айтам да. Мына мен мына досумдун онлайн магазинин мынтип жасап бердим, сүрөттөрүн жасап бердим, видеосун жасап бердим, мына кирип көрсөң болот деп өзүмдө кичине болсо да тажрыйба топтоп алып туруп, ошолорду көрсөтүп, далилдеп, анан кийин курсумду алып кетсем болот да. Так, бизден Zoom бүтүп калбадыбы? 5 минутта калыптыр дагы. Угулуп атам мен сиздерге, түшүнүктүү болуп атабы? Угулуп атат. Үнүм шум менен болуп калбадыбы? Мына вентилятор иштеп атат. Мына Жакшы жерде эле Гүлмайрам Кадырбек кызы дегенди тааныгандар барбы? Номери ошол эже азыр звукту укпай эле отурат да, мына румданчы жазсам жооп бербей атат. Биз тааныбайт экенбиз. Кимди сурайт? Мына Гүлмайрам дегенби? Бир жерде турат да Ооба. телефон. Бул Гүлмайрам өзү бизде жок Сиздин андай. үнүңүздө укпай атат да, эже. эмнеге укпайт? Кедеби болот. Ондо интернети жакшы иштебей катып турабы дейм. WhatsApp'тан Жана эмеге Zoom'га биринчи киргенде Wi-Fi без звук деп чыгат го, көпчүлүгү ошону Wi-Fi'ди баспай коюп атышат да, ошон үчүн сиздин үнүңүздү укпай калып атышат. наушник менен болсо, наушник менен угуп жүргөндүр. Личкасына жазып көрдүңбү? Телефонду коюп иш кылып жүрөт окшойт, окуп айтат. Чатка жазсам дагы. Азыр сабак сакталганда дагы көрсөтөбүз. Андан кийин эми биз так 3 минутта, 3,5 минутта калды. Өчүп калса анан улантабыз, кийинкисин азыр сүйлөй берейин. Конкуренттерди анализдейбиз. Эми ошол бизнести башташтан алдың, даярданып атабыз да азыр. Өзүңүздөр даярданып атат, элестетиңиздер. Конкуренттер деген нерсе келет бизге, Башта ойлонуп, мен эртең курсту баштадым дейик. Анан кийин менин конкуренттерим барго, анау айылда да бирөө окутуп атат го, мага окуучу келбей койсочу деген да коркунучтар болот да сиздерде. Ошондой болбош үчүн, ошол тоскоолдуктарды жеңиш үчүн анализдеп чыгабыз. Анализ конкурентов деген. Что они говорят о себе, да, что они говорит аудитория. Выгодно отличаться от других, обогнять конкурентов, следить за трендами, учиться и лучших. Демек, сиз курс баштаганда сизден башка дагы бирөө бар болушу мүмкүн. Конкуренттин бар болгону жакшы, жок болсо андан да жакшы. Бар болсо ал менен дагы да атаандаша жаңы интерактивдүү методдорду көбүрөөк колдонуп баштайсыздар да, окуучуларга да кызыктуу методдор менен иштеп баштайсыздар. Конкурент бар болсо, анын окуучусу көбөйүп калыптыр, меники эмнеге көбөйүп атат деп туруп карайсыздар.
Алар может сизден башкачараак китеп менен окутуп аткандыр, же сизден башкачараак дагы бир кызыктуу методдорду колдоп аткандыр, же сиздин курсуңуздун акчасынан анын акчасы арзаныраак болуп аткандыр, же анын местосы жакшы болуп аткандыр да. Кандай себептен ал менден ашып кетип атат деп анализдеп карап чыгышыңыз керек дагы. Өзүңүздү дагы ошондон артыгыраак билим берүүгө аракет кылышыңыз керек. Конкуренттерди али баягы жаман адам катары көрбөй, наоборот, сиздерди алдыга түртө турган, жылдыра турган, жакшы бир методдорду үйрөтө турган адам катары көрсөңүздөр, душман катары көрбөй. Ошондо эки конкурент тең бири-биринен ашам деп отуруп, жакшы методдорду колдоно берет да, өздөрүн да өнүктүрө берет, жарыш ортодо мындай жарыш менен кетип аткандай эле элестетет. Конкуренттин эмнесине караш керек? Демек, анын окуучулары канчалык көп болуп атат, кантип алар окуучуну көбөйтүп атат, ошолорун карап чыгасыздар. Канча сом менен окутуп атат, кандай шартта, окутуп аткан классы, үйү кандай шартта болуп жатат, билим берүүсү кандай, анын тажрыйбасы, өзүнүн билим тажрыйбасы канчалык болуп атат. Ошолорду карап чыгыңыздар. Алардын конкуренттин жакшы жактарын өзүңүздөргө көчүрүп алууну аракет кылыңыздар да, ойлонуп жасаңыздар. Конкуренттер жамандабай эле, наоборот, ошолордон жакшы активный кылган методдоруну өзүңүздөргө көчүрүп алып, пайдаланганды үйрөнүңүздөр. Вот ошондо сиздер конкуренттерден кем да болбойсуздар, артык болсоңуздар болосуздар, бирок кем болбойсуздар и өзүңүздөргө керектүү акчаны, кирешени таба аласыздар да. Конкуренттин баары ошонусу жакшы болот. Конкурент боюнча сүйлөгөнүм түшүнүктүү болдубу сиздерге? Ооба, түшүнүктүү болду. Түшүнүктүү Угуп атасыздар, аудиторияны издеп, аныктап сүйлөтөт. Бул аудиторияны дагы, аудитория деген биздин клиенттер деп айтылат. Жөнөкөй айтканда, бизден товар сатып алуучу же курсубузду укутай турган, окуйм деген адамдар, булар аудитория деп аталат да, орус тилинде айтканда. Аудитория онлайнда дагы болот, офлайнда дагы болот. Офлайндагы аудитория ким? Булар офлайн келип алып окуйм дегендер, же болбосо сатып алам деген живой адам немелер, офлайнда